Суро беру үчүн сөз депутат Масалиев Исхак Апсаматовичке берилет. Рахмат. Менде мындай суроо. Но мыйзамда ушундай сөз колдонот экен. Монопсонический деген ал эмне деген сөз? Монопсоническое положение деген. Азыр бул эмненин аныктамасы бар азыр. Монопсония, бул монополиянын бир түрү. Урматтуу баяндамачы, монополияны мен билем. Мына атаандаштык жөнүндө мыйзам долбоорунда 3-чү беренесинде 5-чү подпункт бар. Ушул жерде үстөмдүк монопсониялык деп турат. Монопсония деген эмне өзү? Жерде кыргыз эме антимонополия агенттигинин замдиректору бар, ошого жооп берсе. Монопсония деген түшүнүк бул эгерде ушул рынокто бир эки ишкердин бир рынокту ээлеп алган учурун монопсония деп айтабыз. А монополия деген эмнен айырмасы? Монополия бул монопсония монополиянын түрлөрү да. Естественный монополия, монопсония ушундай. Естественный монополия болсо ушул бир рынокто жеке эле бир компаниянын же бир өндүрүштүк. Мисалы үчүн мына Газпром Кыргызстанда монополиябы? Азыркы учурда ташуу боюнча ооба. А монопсония эмеспи? Жок. Айырмасы эмне ушул эки сөздүн? Азыр жаңы эле айтып кеткен монопсонияда биз ушул рынокто эки компаниянын ушул рынокторго ээлеген монополиялык деңгээлин айтабыз. Кызыктай болуп атат, мен түшүнбөдүм баары бир. Кыргызчада түшүнбөйм. Орусча түшүндүрүп көрбөйсүзбү? Монопсония это вид монополистской деятельности, когда рынок разделен на два субъекта. То есть два субъекта осуществляют свою деятельность на одном рынке. Почему то есть разделяет рынок. Почему два субъекта? Ну, монопсония... Один субъект может быть. Как? Один субъект может быть же. Ну, один субъект это тогда уже естественно монополия будет. Другие-то вам надо образование получать. Рахмат, кийинки сөз депутат Масалиев Исхак Апсаматовичке берилет. Мен мына антимонопольный комитеттин өкүлү мага жооп берди беле? Мен сизге бир сын пикир айтып коеюн. Кичине даярданып келсеңиз. Мына мен азыр жардамчылар алып келди. Монопсония деген эмне? Это условия. Кечиресиз. На рынке. Таптап коеюнбу дагы? Сиздер мындай да мен баягы общий негизги понятиясын айттым. Анан сиз суроо аткан суроо монопсония деген эгерде ошо рынокто бир эле сатып алуучу болсо ошону монопсония дейсиз. Но в общем теорияда ошо монопсонияны эки же бир деп айтып кетип. Кечирип коесуз. Мен сизден кичине улуураакмын жок дегенде. Мен сүйлөп бүткөндөн кийин андан кийин жооп берсеңиз жакшы болмок эле да. Мен кечирим сурадым сизден. Шашып кетпеңиз. Мен айтканым так жооп бериш керек. Мен айтканым жалпы бизде бул сиздин эмес, жалпы мыйзамдардын проблемасы бар. Биз чет сөздөрдү кошуп анан же кыргыздын түшүнбөй, же орустун түшүнбөй деген мааниде айттым. Сиз мага ушул монопсония деген түшүндүрө баштадыңыз. Сиз туура эмес айттыңыз. Бул жерде так жазылып турат на орусча. Это условие на рынке, когда в нем много продавцов, но потребитель один. Это практически Кыргызстан бүт баары монопсонический болуп турат, туурабы? Ошону мен маанинде айтып атам. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, биз кийин өзүбүздүн мыйзамдарга дал келе турган сөздөрдү кыргыз тилинде таап, мамлекеттик тилде колдонсок туура болгон деген маанинде айтып атам мен. Ушуну эске алсаңыздар мен суранып турам. Туура мен сын пикириңизди эске алабыз. Сиз айтып атканың баары туура. Ну, келечекте ошондой иш болуп атат азыр.